Менин кичи мекеним Кайыңды булак айылы. Аты аталып тургандай эле, булактарга жана кайыңдарга бай. Мен, Төлөкова Чолпон Керимовна, Кайыңды булак айылында 1979-жылы 4-мартта жарык дүйнөгө келгем. 1986-жылы мектеп босогосун биринчи жолу аттап кирип, 1996-жылы аяктагам. 1996-жылы Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик педагогикалык университетине тапшырып, 2001-жылы ийгиликтүү аяктадым. 2001-жылдан 2006-жылга чейин Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик педагогикалык университетинин башталгыч билим берүү факультетинин тренинг центринде методист болуп иштедим. 2006-жылдан бери өзүмдүн туулуп өскөн айылымда, Бакый Мусуралиев атындагы мектепте башталгыч классынын мугалими болуп иштөөдөмүн. Мугалимдик бийик кесип чынында, илим жатат анын түпкү сырында. Ак эмгегин даңазалап жазышкан канчалаган калемгерлер ырында. Билим деңиз, акыл кайык дегендей, окуткан окуучуларыбыз келечекте илимдүү, билимдүү, эл үчүн кызмат кылган балдардан болушса деген ойдомун. Кайраты кур чөчмө сыядай, кол кыя албай, канатына калкалаганын эсимден чыгарбайм. Билим менен аяламга жол сал деген кептери көңүлүмө түйүп алгам, жоголбойт ал дептерим. Билими жок өмүр өтсө, бийиктикти көрбөй өтмөк адамзат. Шагы сынбай мөмө төккөн мугалимдин баасы кымбат. Баркта сыйлап, ай, баркта сыйлап, ай, баркта сыйлап, ай, баркта сыйлап, ай, баркта сыйлап. Ар кыялга чыдамы жеткен мугалим эжекем, кол жазмадай тизилтип алып, артынан ээрчиткен.